Ар бирибиз үйлүү болгубуз келет, бирок кантип насыя, ипотека, кооперативдер жаштарга кандай мүмкүнчүлүктөр түзүп берет? Ошол эле учурда алардын кандай тобокелчиликтери бар? Шылуундардын тузагына түшүп калбоо үчүн эмнелерди жасашыбыз керек? Эгер сизди дагы ушул суроолор түйшөлтүп жаткан болсо, бул эфир сиз үчүн. Биз бүгүн жаштар кантип азыркы шартта өз алдынча турак жайлуу боло алат деген суроого жооп издейбиз. Биз менен болуңуз. Жогоруда айтылгандай, азыр турак жай алуу маселеси көпчүлүктү түйшөлткөн суроолордун бири. Анан ушундай шартта азыр мисалы үчүн өз алдынча иштеп, акчасын үнөмдөп, үй алуу дээрлик мүмкүнбү? Азыркы экономикалык абалды эске алганда. Жаштарга, Жаштар. Мен мисалы өзүмдү мисал келтирип айтсам, 25 000 айлык алсам, квартирага берем, жол кирем, жеген тамак ашыбыз бүгүнкү кымбатчылыкты эсепке алгандачы. Андан тышкары кредит беребиз. Ошону менен баягы 25 000 сомдон бир тыйын дагы ашпайт. Жада калса айрым айларда минуска карызга алып жашаганга туура келет да. Ал эми айлыкты кечиктирип калган учурлар болот. Ал учурда ачык эле айталы, келинчегиме ооз 2 кусок нанды бөлүп жегенге туура келет да. Кайсы тармакта иштейсиз? Мен өзүм оператор, видео оператор болуп иштейм. Рахмат, башкалардын да пикирин угуп көрөлү. Аз Байке айтып атпайбы, азыркы күндө мүмкүн эмес депчи, батир алуу жаштарга мүмкүн эмес деп. Мен Байке 100% кошулуп элем. Азыркы эмнеге дегенде, азыркы күндө 2022 жылы 2017-2018 жылга караганда азыркы күндө жаштарга батир алуу өтө жеңилирээк бирасчы. Неге дегенде, азыр көп курулуш компаниялар бар, жакшы шарттарды түзүп берип аткан компаниялар бар да азыркы күндөчү. Ошол компанияларды изилдеп, кандай минустары бар, кандай плюстары бар, бардыгын талдап алса болот азыркы күндө. Мен өзүм эле тааныш балдарым бар, ошо Дордойдо иштеп, азыркы күндө квартира алгандар да бар да. Дордойдо иштеп, жеке сектордо иштегендер. Ооба, жеке сектордо Дордойдо иштеп эле өздөрүнүн кызматын кылып, бирок күтүштү, бирок азыркы күндө батирин алып, ремонтун жасап аткан балдар бар да. Рахмат. Ал эми мамлекеттик кызматта иштеген жаштар кантет? Мисалы, орточо айлык акы Бишкекте 20 000 тегерегинде. Ушул шартта кантип үй алса болот? Ошол баштапкы төлөмүн канча жылда чогултушу керек? Ал арада мисалы өзү батирде турса, канчалык реалдуу бул? Сиз айтып кеткендей эле, жаштар ар кандай болот. Иштеген секторлор ар кандай болот. Орусча айтканда расслоение общества. Мисалы, жеке сектордо иштегендердин алганга мүмкүнчүлүгү көбүрөөк болот, анткени мамлекеттик сектордо иштегендердин айлык маанайы аябай аз. Эгерде ушундай тараптан карасак, жеке сектордо иштеген, мисалы, бизнеске аралашкан жаштар албетте ала алат. Мисалы, первоначальный взносту анан бөлүп төлөп, ошону ала алышат. Мисалы, мамлекеттик тарапта иштеген, жаңы мисалы студент болуп бүтүп, 1 жыл стаж иштеген жөнөкөй мамлекеттик ишкер квартира ала албайт. Ал бир эле жаштар эмес, канча жылдык стажы бар мугалим, дарыгерлер азыркыга чейин үй ала албай аткан учурлар көп эмеспи? Ошон үчүн мындай жаштар үчүн бул дагы оордой сезилет да. Бирок биздин катарыбызда мисалы үй алган жаштар да бар, арасында Сыдыман бар. Сиз кантип алдыңыз, кандай шартта? Бул агайлардын жанагындай кооперативчи болгон, ипотека деген жактардын тармактарында бир сыра изилдеп чыктым. Калп айтпасам 3,5 айдай изилдедим го дейм. Бирок көбүнө ишене албадым, ачыгын эле айтайын. Корктум, анткени ушунча чогулткан акчанын бардыгы бир жакка жоголуп кетпесин деп. Кудай жалгап эми кичинекей болсо дагы, Байке айтып кеткенде 30-20% төлөнө турган өзүмдүн жерим бар болчу. Ошо аркылуу унаамды коштум, үйдөгү болгон кымбат оокаттардын баарын саттым, ар кимден сурадым, карызга ошентип атып бардыгын. Эч кимдей системасы жок эле, жөн эле акчага эле алдым да. Накталай акчага. Накталай. Негизи Кыргызстандагы орточо айлык 17-15 миңден жогору болуп атпайбы? Бул акчага эгер кийинбей, ичинбей, эч кайда барбай, эч кандай бир алектенүүбүздүн баарын, спорт жана башканы унутуп коюп, балдарыбыз бар, медициналык жардам керек, ошонун баарын санабай туруп, чогултсак, ошондо гана үй келе алат. Канча жылда? Биздин ошондо дагы санаганда бир 10 жылдан ашык, 10-15 жылдын тегерегинде. Бизде ошол ипотекадан турак жай алуу үчүн биринчи 30% биринчи кошулма төлөмү керек. Андан тышкары ай сайын төлөп келгенде мен эсептеп изилдегем,
$700-800 айлык алышыңыз керек. Ошондо гана 3 жылда же алардын бир белгиленген мөөнөтүндө ипотеканы кутула аласыздар. Мен өзүм изилдөөчү болуп, ошо жаштардын социалдык көйгөйлөрүн изилдеген үчүн тажрыйбамда мен сүйлөшкөн жаштар, алардын көйгөйү булар жаңы үйлөнгөн, жетишпеген жана билими жок, алар программист эмес, алар бюджеттегилер эмес, алар жөн гана бир мигранттар. Бул ошо өлкөбүздүн аймактарынан бардыгы бир 50-60-70% жаштарыбыздын Россияга, Казакстанга жана башка СНГ аймагындагы өлкөлөргө мигрант болуп кетишет. Ошол жактан гана акча салып, иштеп атып, бул жактан туугандары курулуш материалдарды алып салып, же болбосо ипотекага алып төлөп алгандарды көп кездештирдим. Тескерисинче биякта иштеп аткан жаштардан караганда, миграцияда жүргөн жаштар көбүрөөк үй алса керек. Миграцияга баргандар көбүрөөк алышат. Бирок жергиликтүү өлкөбүздөн эч жакка чыкпай иштеген жаштарга үй алуу чындыгында аябагандай кыйын. Рахмат. Ипотека деп калдык. Арабызда ошол мамлекеттик ипотеканын өкүлү дагы отурат. Сизден дагы сурап калалы. Жакында эле ушул өкмөттүн Менин үйүм 2021-2026 аттуу мамлекеттик турак жай алуу боюнча программасы ишке киргени маалым болду. Ага ылайык ошо бюджеттик кызматкерлер 4%, калган категориядагы жарандын бардыгы 8%дан турак жай ала алат деген маалымат бергенсиздер. Андан кийин 31 миңден ашуун арыз түшүптүр. Анын 9 миңге жакыны каралып, өткөн жылы 828 үй бүлө турак жайлуу болгон экен. Ушунча кайрылган адамдардын канчасы жаштар жана кайсы сектордо эмгектенгендер? Силер айтып атпайсыңар, мисалы, өлкөдө айлык аз, турак жай алганга мүмкүнчүлүгү жок деп. Ал эми бул маселе биздин маалыматка карата бир эле Бишкек шаарында. Анткени баарыңар билесиңер, биздин экономика рыночный болгондуктан спростун баары Бишкек шаарында. Мисалы, спрос көп болгон сайын Бишкекте турак жайдын баасы да көп болот. Ал эми аймактарда эч кандай мындай маселе каралып аткан жок. Бизде аймактарда кайрылган жарандар бар. Ал жакта турак жайдын баасы 10 эсе арзан. Ошол эле кичинекей шаарларда, районный центрларда баалар арзан. Ошондой эле айлыктар менен алар жакшы үйлөрдү алышып атат. Мисалы, Жалал Абад облусунун райондорунда, райондук борборлорунда 500 миллион сомго үйлөрдү алышып атат. Чоң үйлөрдү, участоктор мисалы 20 соттук, 10 соттук менен. Аны эсептеп келгенде, айына эгерде 500 миң сомго алса, миллионго алса, айына 7-8 миңден төлөйт. То есть бул абдан жеткиликтүү. То есть маселе бул Бишкек шаарында. Анткени өзүңөр билесиңер, дүйнө жүзүндө борбор шаарларда үйгө спрос көп болот, спрос көбөйгөн сайын баасы көтөрүлөт. Бул жалпысынан караш керек. Статистикага карасак, биздин статистикага карасак, 3төн 1 бөлүгү 35 жашка чейинки жарандар ипотека алган. Кайсы тармактарда иштегендер, балким анализ жүргүзгөнсү бюджеттик мекемеде иштегендер. Бюджеттик мекемеде иштегендер. Бюджеттик мекемеде иштегендер 35 жашка чейин жарандар. Ошондой эле 3төн 1 бөлүгү 35-45 жаштан чейин жарандар алды. Кийинки бөлүгү 45тен өйдө. 9 миңден ашуун арыздар жактырылып, анын болгону 828, жаңы программа алайык. Былтыркы программа алайык, ошо 828 үй бүлө турак жайлуу болуптур да. Мамлекеттик ипотекага бир адамга кезек канчада жетет? Мисалы, мен азыр барып арыз жазсам, жеке сектордо иштеген адам катары, мага канчада кезек жетиши мүмкүн? Силер эгерде арызды жазгандан кийин силердин арызыңар 1 ай 2 ай каралат. 1 ай 2 ай каралгандан кийин эгерде биздин талаптарга туура келсе, тизмеге киресиңер. Тизмеге киргенден кийин банкка барып, банкка кезекке турасыңар. Банкка кезекке турганда ар бир жаран банкка кайрылган мөөнөтү жазылат бизде электрондук порталда. Ошол эле учурда жарандарга СМС келет. Канчада келгени банкка. И ошол кезек боюнча банкка кайрылышат. Орто эсеп менен канчада жетет? Орто эсеп менен 1 ай 2 айда келет да. 1 ай 2 айдабы? Мисалы, мындай 2 ай арызыңар каралат. Андан кийин банкка барасыңар, банкка кезекке турдуңар. Эгерде банкта кезек чоң болсо, бир 2-3 ай болуп калышы мүмкүн. Мунун баары жарандардын санына жараша да. То есть эгерде кезек азыраак болсо, 1-2 айдан келип калат бат эле. Арыз каралганда талаптарыбыз дагы бар деп атпайсызбы? Ошол талаптар эмне болгон талаптар? Жарандын эмнеси каралат? Бул биринчиден мамлекеттик ипотека алыш үчүн стаж болуш керек. Жалпы 2 жылдык стаж, же болбосо иштеп аткан жеринде 1 жылдык. Өлкө боюнча турак жай жок болуш керек. Ипотека алган жарандын анын жолдошунда 18-ге чыга элек балдарында. Болгон ушу 2 эле талап бар. Бул жакта ипотека менен үй алган биздин жаштар да отурат. Чиле силер өзүңөрдүн мисалыңарда жакшыраак билсеңер керек. Кезек канча убакытта жетти эле, кандай көйгөйлөр бар, же болбосо ушул мамлекеттик ипотеканы пайдаланам деген жаштар нелерден өтөт?
алдын ала билиши керек. Мен 2019 жылы алгам ипотеканы, 3 жыл болду, мамлекеттик ипотека алгам. Мен өзүм жеке секторда иштеп, дагы жогорку окуу жайында сабак берем. Кандай көйгөй? Ипотека мамлекет, любой эле ипотека, мен өзүм экономистмин. Любой эле ипотека жаңы салынып аткан үйдөн ипотекага алганга болбойт. Обязательное требование акт ввода в эксплуатацию болуш керек. Мен өзүм жаңы салынып аткан үйдөн алгам. Мага повезло, что под самоотделку. Мисалы, вторичный жильёдон ипотекага алганга болбойт да. Ошол маалда ипотека берилип баштаганда, ошондой экинчи уровеньда квартиралардын баалары аябай көтөрүлүп кетет. Мисалы, анткени сен квартира издегенде бааларды карасаң, эгерде накталай түрдө акча алып келсең, арзаныраак болот. Ипотекага алганда кичине кымбатыраак болот. Анан экинчиден кичине сатуучулар менен сүйлөшүүдө кичинекей мындай проблема болушу мүмкүн. Анткени алар ипотека азыр көнүп калды, уже 5 жылдан бери сатуучулар деле көнүп калды. Ошол маалда ипотека десең саткылары келбейт. Анткени банктын ушундай требованиясы бар. Эртең менен квартираны госрегистрге барып переоформление кыласың, кечинде акчаны бересиң. Это обязательное требование. Ошон үчүн көп мисалы отказ берген кишилерди да уктум. Азыр жаштар первоначальный взноско, накопительный фондко чогулган акчаны мамлекеттен заранее алып, первоначальный взноско киргизсе болот. Муну элдер билбейт. Мен өзүм ошону таап көрүп, Бул жана соцфонд, накопительный 2% заявление жазып, ошол акчаны банкка бир жуманын ичинде которуп беришет. 300 000, мисалы, мен бир таанышым айттым, 250 000 которуп алды, первоначальный взнос ипотекага алды. Дагы кошулуп жагы кетсек, азыркы учурда соцфонд ушул эле токтомдорго өзгөртүү киргизип атат. Буга чейин ипотека алгандар да ошол акчаны каражатка колдоно алат. Ипотекасын жапканга. Уже киргизилдиби? Жакында чыгат. Жазганда отказ беришкен. Карасаңыз, жарандар госипотека кызыккан, мамлекеттик ипотека кызыккандар өздөрү маалымат таап атышат да. Жалпы жарандарга бул маалымат дерлик жетпей атат. Бул да биздин жөнүндө маалыматтарды бир аз айтып кетели. Эң чоң көйгөй биздин өлкөдө биздин жарандар маалыматтарды так карашпайт. Биздин сайт бар. Google'га жазсаңар госипотека, ГИК, ипотека Кыргызстан каалагандай жазсаңар эң биринчи биздин сайт чыгат. Биздин сайтта ушул механизм жазылган. Биздин сайтта бүт маалымат бар. Бул маалыматты соцфонддун сайтынан отчетторду издеп атып, көрүп, постановленияны Минюсттун сайтынан табып, анан банкка көрсөтүп, алар макул беришти. Көрдүңөрбү? Эч кимдин жашырган жери жок. Соцфонд өзүнүн сайтына жазган, биз өзүбүздүн сайтыбызга жазган. Жарандар кылдатыраак окуш керек. Ал эми биз баарын айта албайбыз да, мүмкүнчүлүгүбүз жетпейт. Биз эгер расмий эсептерге ишенсек, 2021 жылы Кыргызстанда 7000 турак жай курулуптур. Анын 6200-ü жеке имарат болсо, 800-ü көп кабаттуу үйлөр экен да. Анча эле карап көрсөк, азыр бизде деле борбордо деле жаңы үйлөр курулуп атат, аларды сатып алып атышат, дагы жаңы үйлөр түшүп атат. Бирок кайра эле жаштар батирлеп жүрөт да, ижарага батир алыпчы. Бул жакта курулуш компаниянын өкүлдөрү да отурат. Силерде курулган жаңы үйлөрдү, мисалы, кимдер көбүнчө алат? Кайсы муун, кайсы тармактагы жаштар алат? Көп имараттар курулуп атат, көп жакшы имараттар курулуп атат. Алар көбүнчөсү жанагы премиум класстагы, анан кийин эң жок дегенде эле 3 жылдык бөлүп төлөө менен сатылган квартиралар да көбүнчөсү. Андай квартираны ала турган мүмкүнчүлүгү бар кишилер алды. Кимдер ошолор? Эмес, экини алды да. Ошо мүмкүнчүлүгү бар кишилер. Алар бизнесмендер көбүнчө, же бир чоңураак жерде иштеген кишилер, акчасы бар кишилер уже бир эмес экиден квартираларды алды. Анан кийин бул жерде бир чоң слой калып калып атат. Ошо жөнөкөй адамдар калып калып атат да. Жөнөкөй дегенде кимдерди айтып атасыз? Айлык маянасы аз, акчасы аз кишилер калып калып атат да. Ошол экил кишилерге мисалы биздин компания кичине болсо дагы жардам болуп 10 жылга бөлүп төлөө менен биздер ошондой условия түзүп берип атабыз. Бир гана мөөнөтүн узартуу, мөөнөтүн узартып берип атабыз да. Жеке мен куруп аткан үйлөрдүн ичинен көбүнесе баягы өздөрүнүн баягы үй фондун жаңылоо максатында, мисалы үчүн Бишкектин тургундары же сырткарыдан келгендер болсо, бул тилекке каршы Россиядан уже азайып кетти акыркы жылдары. Көбүнесе биздин Америкадагы, Европадагы биздин жаштар, мигранттар. Анан курактарын айта турган болсок, көбүнесе 30га чейинки жаштарды мен чалдык элекмин, жокко эсе
анан болсо дагы 35+ деп койсок болот да. Демек жаштар анан ушу мамлекеттик кызматта аз маянада иштегендер сиздерге дээрлик кайрылышпайт. Бизге кайрылууга тилекке каршы мүмкүнчүлүгү жок да. Мына ошондой адамдар мисалы үчүн сиздерге кайрылса кандай бир мүмкүнчүлүктөр түзүп бере аласызбы? Жеңилдиктер каралганбы ошондой жарандарга мисалы үчүн? Айтып атпайбы 10 жылга бөлүп төлөө мисалы үчүн ошол сыяктуу бир механизмдер иштелип чыкканбы? Биз мисалы үчүн жеке курулуш компания болгондуктан биз эч кандай сырттан кредит колдонбойбуз, инвесторубуз жок, эч кандай бир мамлекеттик программа менен уйкачтылыкта эч кандай партнерлук программабыз жок. Ошол себептен биз берсек деле жанагы эле курулуш стадиясы 2 жылга созулса, ошол 2 жыл плюс 1 жылга чейин берип 3 жыл кылып максимум кылып бере алабыз да. Мисалы үчүн баштапкы биринчи төлөмүн 30% киргизиш керек, анан кийин баягы пайызсыз эле жөн эле баягы орусча айтканда рассрочка дейт го, пайыз жок эле. Азыр мисалы үчүн көп курулуш компаниялар баягы курулуп бүтө элек объектилерин дагы сатыкка коюшат, жарандар алдын ала төлөп коюп, анан күтүшөт, 1 жылдап, 2 жылдап күтүшөт. Тилекке каршы ушундай бир окуялар болуп атат. Үйлөр бүтпөй калып, анан анын жетекчиси камалып кетип, ортодо жарандар акчасын салгандар күйүп кеткен да учурлар тилекке каршы орун алып атат. Андай жарандарды биз бүгүн эфирге чакырганбыз. Тилекке каршы талкуунун алдында катышуудан баш тартышты. Анан ушул жерден суроо жаралып атат. Шылуун компанияны кантип айырмаласа болот? Мисалы үчүн мынакей мен строй компанияга, курулуш компаниясына кайрылганда эмнесине маани беришим керек, эмнелерин эске алышым керек? Бүгүнкү күндө көбүн эсе биздин алып алуучулар, кардарлар аябай акылдуу болуп калган мезгили десек болот да. Себеби биз баягы Бишкектин ичинде иштейбиз. Сөзсүз түрдө биздин кардар келсе, жанында юристи бар, жанында биякта куруучусу бар. Кеңешип келип, бүт бардык албетте баягы документация жагынан текшериш керек. Ал жерде эң баштапкы баягы документтердин баарын камтыган баягы мамлекеттик экспертизанын корутундусу да, заключение госэкспертизы деп коет. Ошол нерсе болуш керек. Адан сырткары негизи эле компаниянын өзүнүн аркасында портфолио болуш керек да. Себеби биз жеке Бишкектин ичинде мен өзүмчө бир формула менен бөлүштүрүп чыккан бир эмебиз бар. Компаниялардагы мисалы үчүн 3 жана толкунга бөлүнөт деп бөлүп коебуз. Мисалы үчүн биринчи толкунда компания бул баягы жаш бала, өспүрүм сыяктуу. Өспүрүм жаңы өсүп атканда билбейт да, өзүнүн баасын билбейт, өзүнүн бул турмушта эмнеге жетишерин билбейт. Анан балким рыноктогу анын баасы башкача. Мисалы үчүн көп компания көрүп атабыз, жаңы башталганда мен кыйынмын деген маянаны берип, бүт жакта баягы рекламаны берип эле кыйын болуп жүрөт. Бирок сиз ал компанияга акчаны берсеңиз, балким сиздин акчаңыз менен алар курганды үйрөнөт деген коркунуч бар да. Анан ошол эле учурда үйрөнчү компания болсо, балким риск дагы көбүрөөк да. Анан экинчи волнасы бар. Экинчи волнада биринчи толкундагы баягы кемчиликтердин баарын түзөп, оңдоп, анан кийин чыгарат. Көбүн эсе бүгүнкү күндө топ 5 курулуш компанияны карасак, алар 3 толкундан жогору үйлөрүн тапшырып бүтүрүп берген да. Алардын эң баштапкы неме, мисалы үчүн курулуш тармакта мен үй курам, сатам, мен продуктум 3 жылдан кийин 2-3 жылдан кийин даяр болот да, кирип ошондо гана сиз сапатын биле аласыз да. Сиз ошол бүткөн үйлөрүнө барып, фидбек деп коет го, обратный связь баягы. Ошол жерде жашаган адамдардын ар биринен сурап чыксаңыздар, балким ошол сиздерге мындай объективдүү көз караш болот да. Демек бир дагы үй тургузула элек, үйлөрдөн алуу бир аз тобокелчилик чыгаратат. Кандай курулушу белгисиз болушу мүмкүн. Юрист менен барган дагы жакшы. Менде суроо бар эле, сурап кетсем болобу? Мен ошо квартира издеп жүргөн убактым болуп атат, азыр өзүмөчү жеке. Кайра дагы бирби? Кудай буйрса дейлик. Менде суроо пайда болду, ушу жашыл китепче дегенди мен мындай үстүртөм түшүндүрүп кетишти, бирок жакшы түшүнүгүм болбой калды да. Кээинки жерлерде дагы китеби да жок экен. Техосмотрдагы кийин алдында берилет дейт да. Азыр алып турсаңар болот деп, бирок жашыл китеп менен кызыл китепти саткан үйлөрдүн баасы бип-бирдей болуп атат. Доллардагы көтөрүлүп кеткенине жараша дагы аябай көптөгөн суроолор пайда болду, бирок ошо жашыл китеп менен кызыл китептин айырмасы жөнүндө түшүндүрүп берсеңиздер жакшы болот. Бул мындай да, мисалы үчүн кызыл китеп болсо, сиз сиздин жеке менчик жердин үстүнөн куруп аткан деген далилдейт. Эгер жашыл китеп болсо, бул жөн эле ижарага алынган жер, муниципалитеттен алынган, убактылуу бир 5 жыл 49 жылга чейин. Жок, ошо эмнеге баасы бирдей болуп атат анда? Мага кызыл китеп менен алган жеңилирээк болуп атпайбы? Мындай орусча айтканда безопасныйраак болупчу, бирок тилекке каршы жашыл китептери дагы барлар дагы кадимкидей эле сатылып атат да. Мен өзүм ушуга да чалдыгып калдым. Себеби Сыдыман мырза, мисалы үчүн курулуш компания, ар бир курулуш компания баштап аткан учурда ошол өздөрүнүн баягы финансылык бюджетине ошол жерди сатып алуу маселесин дагы салыш керек да. Ошондо туура подход болот да. Себеби кызыл китепти сиз бир сатып алдыңыз, болду, сиздики, эртең өткөзүп берет түздөн түз жашоочуларга. Жашыл китепти сиз бүгүн аласыз, аркасынан жылдык ижараны төлөйсүз. Бирок ижараны төлөгөндөн кийин сиз мамлекеттен бул жерди этегине барып туруп сатып алып туруп, анан кийин жашоочуларга өткөрүп берүү милдети жүктөлөт да. Азыр дагы жаштар арасында, жалпы эле калк арасында эң чоң көйгөйлөрдүн бири кооперативдер болуп атат окшойт. Мындан бир аз убакыт мурун эле Ички иштер министрлиги акыркы 2 айда каржылык пирамидаларды уюштуруу боюнча 100дөн ашык иш козголгон, 90дон ашыгы соттун кароосуна жибергенин билдирген. Мындан 133 адам жабыркап, алардын тарткан зыяны 61 миллион сомдон ашкан.
Кооперативтерге ишенүүнүн кереги барбы? Кандай тобокелчиликтер бар? Кыргызстанда кооператив деген мындай жаңы толкун болуп келди да. Маселен, 2018 жылга чейин Кыргызстанда бир дагы кооператив жок болчу. Ошол 2018 жылы мен ошол бир кооперативдин кеңешинин мүчөсү болуп келем. Анан биз ошол ишти баштагандан бери азыркы күнгө чейин 4 жылдык мөөнөт өттү да. Бирок бүгүнкү күндө карасаңыздар, кооперативдер 6 ай иштеген кооперативдер бар, 1 жыл иштеген кооператив. Ошол 1,5 жыл иштеп, анан кийин жашоосу бүтүп бараткандар бар. Чынында караганда кооперация деген бул Европада өтө кеңири тараган эле ыкма үй алуунун. Муну адистер жана пирамида менен да салыштырып жүрүшөт, Бул жерде проблема мында болуп атат да. Мисалы, ошол эле мисалы Германияда. Мисалы, азыр айтып атабыз, бир 90-95% жаштар үй алганга шансы жок бүгүнкү кирешелери менен. Ошондой эле проблема Европада болчу. Бирок ал жакта атайын ушундай кооперативдер, курулуш кооперативдери ушундай ачылган. 80% үйлөр Германияда салынган үйлөрдүн бардыгын кооперативдер салган. То есть 80% населениянын үйлөрүн кооперативдер салган. Бизде анда эмне үчүн мындай көйгөй болуп атат? Азыр байма-бай митингге чыгып атышат, мисалы. Анткени себеби, мисалы Европада кооперациянын тарыхына, Европадагы кооперациянын тарыхына 165 жыл болду. 165 жыл. Европада кооперация маданияты бар. Кыргызстанда турак жай кооперациясына 4 жыл боло элек. Бул барып жанагы шылундук айланып кетип атканы ушундан болот абы? Андан да эмес, эми бизде кооператив деген бул элдер биригип, өздөрүнүн каражаттарын, пайларын бириктирип, улам кезеги менен бири-бирине үй алып берүү да модели. Бирок бүгүнкү күндө бизде финансылык пирамиданын схемаларын колдонгон кооперативдер 90% көбөйүп кетти. Кантип билсе болот ошондой компания экенин? Аны оңой эле билсе болот. Эң биринчиден бул кооператив канча жыл иштеди деген текшериш керек да. Эгерде кооператив 2 жыл, 3 жылдан көп срок иштеген болсо, анда бул кооперативге мындай караганга болот. Пирамида сыяктуу уюшулган кооперативдер 1 жыл, 1,5 жылдан ашпайт жашоосу, 2 жылга жетпейт да. Экинчиден канчалык бул кооперативде ачыктык камсыздалган. То есть негизи кезек деген барбы, онлайн көрсөк болобу, ким канчанча очередте турат, канча кишиге конкретно үй алып берилген, мунун бардыгы кооператив мүчөлөрүнө ачык болуш керек. Бул экинчи критерий. Үчүнчү критерий, кооперативдер эч качан баланча срокто үй алып берем деп гарантия бербеш керек да. То есть эгерде 4 айда, 5 айда, 6 айда алып берем деген гарантиясы болсо, бул ошол мен жана айткан пирамиданын эле эмесине айланып кетет. Агайга суроо берип кетсе болобу, ушу кооператив менен дагы жакшы алектенип калдым. Бир топ деген ошо энемдин курбулары алышты, ушундай тааныш чоң-чоң агайлар. Азырынча алган адамдар бар, бирок сиз айтып атпайсызбы жана 3 жыл депчи? Кооператив 10 жылга чейин бөлүнүп кетип атпайбы? Ошо 10 жыл эсебине төлөп жүрөт да. Анан кийин ошо жерден сиз айткандай эле бир нерсе болуп өтүп кеттиби киши, же камалып кеттиби, же качып кеттиби, 5 жылдын ортосунда ошо кооперативден түшкөн квартира менин атымда болобу, же тиги компания менен байланып ортодо мен 10 жыл коркуп отура берем, качан бул квартира меники болот деген. Жакшы суроо. Бул мисалы жеке менчик бар, мамлекеттик менчик бар, буну 3-чү сектор деп коет. Бул коллективдүү менчик. Кооперативге алынган мүлк ал кооперативге катталыш керек. Бирок сизде ошол кооперативде сиздин үлүшүңүз бар да, сиз ошол кооперативдин мындайча айтканда акционери болосуз да. Каалаган убакытта
убакытта сиз кооперативден чыгам десеңиз өз үлүшүңүздү алып кеткенге укугуңуз бар. Кошумчалап агайга жооп берип коеюн дегем. Сиз Германиядагы кооперативтердин тарыхы менен салыштырып атасыз, жана бүткүл дүйнөдөгү кооперативтерди айтып атасыз. Аларды Кыргызстандан чоң айырмачылыктары бар. Анткени алар закон тарабынан, мамлекет тарабынан мыйзам менен корголгон. Ар бир ошо кооперативдин пайшиктери дейсизби, ошо кооперативдин мүчөлөрү закон тарабынан, мыйзам тарабынан закон катуу иштеген үчүн алар коркпой эле ала берсе болот. Биздеги көрүнүш биринчи төлөмгө 30% акчасы жок, жана ай сайын ошол керектүү сумманы бөлүп төлөй албаган үчүн тобокелчиликке салып алданып отурушат. Биздеги кооперативдер жана Эслайн, Ихсан, Келечек жана бир нечелери бардыгы, мен жаман айткым келбейт, бирок адамдардын ошо рынокто изилдеп маалымат алып, өзлөрүнүн билими, ошого түшүнүгү көбүнчө маалымат аз болуп калгандыктан ошого барып алып, анан кийин же акчасын кайтара албай, же болбосо үй сатып ала албай, митингке чыгып кыйналып жатышпайбы? Анткени алар ошо көбүрөөк маалымат алган жок. Кооператив десе эле 10 жылдын ичинде 10 миңден же 12 миңден төлөп кутулуп алам, үй алып алам деп ошого кириптер болуп отурушат. Мисалы кооперативдер билишибизче сом менен түзөт да, келишимдечи. Бирок үйдүн суммасы, үйдүн баасы доллар менен болот да. Анан мисалы сом менен түзүп алып, бирок доллардын курсу көтөрүлүп кетсе, мисалы үйдүн суммасы да көтөрүлөт да. Бул учурда кандай болот кооперативдер? Эми мен башка кооперативтерге айта албайм, бирок биздин практикадан айтайын, үйдү биздин кооператив сатып алып атканда, ошол күндө сомдун курсу менен, сом менен фиксация жасайт да, баасын. Анан кооперативдин мүчөсү канча өзүнүн биринчи төлөмү канча төлөндү, ошону алат дагы кооператив кошкон төлөмдү ошо бир нече жылга, мисалы биз 10 жылга бөлүп коебуз, график менен, сом менен. То есть ал доллар көтөрөбү же түшөбү, ага эч кандай таасир бербейт, ошо 10 жыл бою график менен төлөй берет. Рахмат. Маалымат иретинде айтып кое турчу нерсе, азыр Бишкектеги Белый дом KG жана Оштогу Эслайн турак жай кооперативинин жетекчилери шылундукка шектелип кармалган. Кылмыш иши козголгондордун катарында Ихсан кооперативи дагы бар. 2021-жылы иш козголуп, азыркыга чейин тергөөдө. Бейресмий маалыматтарга ишене турган болсок, учурда кооперативтердин саны 70-тин тегерегинде. Андыктан кооперативтерге баруудан мурда мынакей азыркы айтылган кеңештерди эске алууну сунуштайбыз. Албетте. Айтып атпайбы, Европадагы механизм депчи кооператив. Бул аты Баушберг кассы, контракттык турак жай аманат механизми деген. То есть негизги максаты жарандар ал жака депозит ачып, аманаттарга акча чогултат. Кандайдыр бир сумма чогулганда, кийинки бөлүгүн ошол компания берет, анан ошол суммага үй алышат. Бүгүнкү күндө биздин туунду компаниябыз иштеп атат азыркы учурда. Ак Босого турак жай сактык кредиттик компания бар. То есть бул мамлекеттик компания, улуттук банктын астында көзөмөлдөө иштейт, бүт мыйзамдар менен корголгон. Ал эми ал жакта кооперативде эмес, мисалы жарандар келет, контракт түзөт, контракттын мөөнөтүн өздөрү тандайт. Мисалы 1 жыл, 3 жыл, 4-5 жылга чейин акча чогултушат. Кандайдыр бир сумма чогулат, взнос катары чогулгандан кийинки акчасын ошол эле компания өзү кошуп берет үй алганга. Бул байкеге да суроом бар эле. ГИК азыркы күндө курулуш компаниялары менен чогуу иштешеби дегенчи? Жаңы курулуш компаниялары менен, Кандайдыр бир негизи биз бардык курулуш компания менен иштешкенге даярбыз, болгону биз менен иштешкенге даяр эмес. Эмнеге? Белгилеп кетели. Биз 2019-жылы 3 жолу тендер жарыялаганбыз. Даяр квартира алаңар болсо биз алабыз деп. Бир эмес 3 жолу тендер болду. Былтыр дагы бир жолу тендер болду. Ал эми бизге эч ким квартира сатам деп кайрылган жок. То есть биз эмне себеп? Силер менен даярбыз иштейинге. Себеп силердин талабыңыздар болгондо жанагы баа боюнча көп эсе компаниялар өтпөйт. Биринчиден баягы эле сегмент маселесине такалып атабыз. Анан кийин экинчи маселе стадия, курулуштун стадиясы. Мисалы үчүн сиздер бүткөн үйдү деп талап кыласыздар. А бизде бүтөргө заман жеке менин компаниямда 97%, 98%га чейин батирдин саны жок. Бул биринчи тобокелдиктер. Балким компания бүтпөй калса эртең бүт сөз мамлекетке түшөт. Мисалы мамлекеттик компания алды, бүтпөй калды. Бул ортодон мамлекет урдады, тиги бул деген сөздөр чыгат. Ал эми биз көрдүк 3 жолу, 4 жолу тендер өткөрдүк, болбой жатат. Азыркы күндө биз башка механизмдерди иштешип атабыз. Бир-эки компаниялар бар кайрылган бизге Бишкек шаарынан.
ошолор менен азыр пилоттук түрдө банктер менен иштешип көрөм деп эгер баягы мамлекет укуктук коопсуздукту камсыздап баягы жаңы шарттарды түзүп берсе кызматташууга даярсыздарбы балким? Мисалы кызматташуу боюнча биз 17-жылы башталган Туңгуч микрорайонунда гос заказ менен там салышкан. То есть турак жай программасын алкагында жеке строй компания мамлекеттик заказ менен 9 этаждуу үй салып берген. Жогоруда биз жеке үй алуунун жол жобосуна кенен токтолдук, бирок ошол эле учурда айрымдары эч кандай үй сатып албай эле мен ижарада эле жашайм деген позициядагылар да бар да. Алардын катарында баарыбызга белгилүү ишкер Данияр Аманалиев да бар. Ал өзүнүн баракчасына видео жүктөгөн эле, ошол видеосун көрүп алалы, мунун себеби эмне мени түшүндүрөт. Почему я всегда арендую жилье и являюсь противником покупки недвижимости? Эмне үчүн мен дайыма ижара төлөп батирде жашайм. Үй албайм жана айланамдагыларды ушуга үндөп келем. Мен финансист катары акча жөн гана сакталып тургандан көрө ага турак жай сатып алып койгон кирешелүү экенин айталам. Албетте, эгер акчаң болсо үй сатып эле алган оң дегендерди түшүнөм. Бирок акчаны туура пайдалануунун түрдүү жолдорун карап көрүшүбүз керек. Ижаранын адекваттуу баасы деген эл аралык түшүнүк бар. Орточо ижаранын баасы бул турак жай ушундай ижаранын акысы менен 10 жылда сатылып алынмак дегенге барабар. Мисалы турак жай $120 000 турат дейли. Демек ага айына $1000 төлөп жашасаңыз, бул адекваттуу баа болуп саналат. Ал эми Кыргызстанда $120 000 турган үйлөрдү айына $500-600 ижарага алып жашаса болот. Ошол эле учурда адекваттуу баадан базар баасы көп болгон өлкөлөр да бар. Мисалы ошол эле $1000 үйдү $2000 ижарага берген өлкөлөр да жок эмес. Демек ижарага алган пайдалуубу же сатып алганбы деген маселе ар бир өлкөгө жараша өзгөрөт. Бул мыйзамдан жана башка факторлордон көз каранды болушу мүмкүн. Бирок негизги суроо талаптан көз каранды болот. Мисалы Кыргызстанда баары үй сатып алгысы келет. Мындай учурда сатып алуу пайда алып келбейт. Ал эми баары ижарага алганга аракет кылган өлкөдө үйдү ижарага алган пайда болбойт. Биз үй бүлө кургандан бери дээрлик 5 батир алмаштырыптырбыз. Үйдү сатып алуу бул бир гана тарабы да. Аны ремонт кылыш керек, эмерек сатып алыш керек, эскирген жакпай калган буюмдарды алмаштырыш керек. Андай учурда биз жөн гана жаңы, бизге жаккан батирге көчүп алабыз. Баса, биз батирди ээлерине бизге тапшыргандай кылып, бир аз оңдоп түзөп кайтарып беребиз. Бизге дайыма ижарага жашоо ыңгайлуу болгон. Биз топтогон акчаларыбызга үй сатып алгандын ордуна балдарыбыздын билимине, келечегине инвестиция кылганды туура деп ойлойбуз. Албетте жеке турак жайың болгону жакшы, бирок ар бир адам бул маселеде жакшылап ойлонуп көрүшү керек. Балким акчаны туура жака колдонуунун дагы жакшыраак жолдорун табасыз. Собственная квартира – это очень-очень важно. Попробуйте подумать, какие другие варианты для вложения есть. И, может быть, вы найдете гораздо более интересные варианты. Данияр мырзанын оюна кошуласыздарбы? Чын эле азыр ижарага батир алып жашаган үй алганга караганда рационалдуу чечимби? Жок, ижарага үй алып жашаган выгодный эмес. Себеби бул мүмкүн баягы акчасы бар, мындай топуктуу жашоо образын өткөргөн адамдарга ыңгайлуу болушу мүмкүн. Любой момент менде баягы тиякта страховка бар деп токпейил жашаган адамдарга. А бирок биз сыяктуу карапайым 25-20 миң, 15 миң алып жашаган адамдарга бул абдан коркунучтуу. Эртеңки күнү эшикте калабызбы, көчөдө калабызбы, эмне болот? Балдарыбыз чоңоюп келатат ичинен. Анан экинчиси төрөлөт, анан үчүнчүсү төрөлөт. Биринчиден, экинчиден баягы үй алып, ферма ачып, баягы айыл чарбачылык менен алектенгибиз келек да. Мындай адамдар үчүн балконскийлердин жашоосу ыңгайсыз. Оюна кошулбайт элем, себеп дегенде жылдан жылга бул ижара акысы батирлердин кымбаттап жатат да. Мисалы, мындан 5 жыл мурун однокомнатный квартиралар, батирлер бир 10 миңге чейин болсо, азыр 15-20 миңге чейин көтөрүлдү да. Демек, Кыргызстандын шартында айлык алып жашаган жаштар үчүн бул ыңгайсыздык жаратат. Ошондуктан өз үйүңдө болсо, эмне деши эле макал? Үңкүрдө болсо, өлөң төшөң дейт беле? Үңкүрдө болсо өз үйүң болсун демекчи, андыктан. Рахмат, демек бул бир жагынан жаштарга психологиялык фактордун да таасир этиши мүмкүнбү? Өзүмдүн үйүм бар деген бир ичинде ишеним сезим жогорулатат. Биз баягы батирде жашагандарды аяй беребиз го, балким бул жөн эле психологиялык барьер. Бул дагы чын айтасыз, психологический барьер, анан биздин менталитетте үй бүлө куруп, өзүнүн үйүн салып, өзүнүн үйүн алып, балалуу чакалуу болуп, бул аябагандай маанилүү. Ошондуктан биздин жаштар батирге акча төлөгөнчө өзүбүз бөлүп төлөйбү же ошол өзүнүн үйүнө каржылаганды туура көрөт деп ойлойм. Данияр мырзанын
оюна бир чети кошулсам бир чети кошула албайм, анткени ушундай батирде жашап инвестиция жасоо үчүн финансовая подушка деп коебуз го, бир каржы финансы жактан бир киреше булагыбыздан тышкары дагы бир топ акчабыз болушу керек. Биз ошону инвестициялап же болбосо бир бизнеске, жеке ишкерчиликке жумшап, ошентип андан тапкан кирешеге батирге жашасак болот. Биздин реалда бул жерде аялуу катмар көп пайызын түзгөн Бишкек шаарында деле алардын ошо ай сайын алган айлыгы мындай жашоого туура келбейт деп ойлойм. Ичпегиле, эч нерсе, жебегиле 3000 сомдук толуктун кепесинде болгон кичинекей батирде жашагыла. Эч кимге карыз акча бербегиле, единицаны керек болсо үнөмдөп, сууну дагы үнөмдөп ичкиле. Мен ушундай түшүндүм да, азыркы могу биздин сүйлөшүүбүздө ошондо силер батир алса болот, башка ушул кеңеш менен эфирди жыйынтыктайлам да. Бүгүнкү эфирде айтылган ойлор, кеңештер сиздерге пайдалуу болду деген ишеничтебиз. Талкууну мен Айдана Топчубаева жана кесиптешим Нурболот Азамат алып бардык. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө.